Амансыздар бы? 28 февральда жалпыга маалымдоо каражат өкүлдөрүнө кол салуу болгондугу тууралуу маалымат интернетте тарады. Эмне болду? Ким кимге кол көтөрдү? Кененирээк айтып беребиз. Сиздер менен мен Сайпидин Султаналиев, сиз Темиров Лайф каналындасыз. Биз менен болуңуз. Нур ТВ телеканалынын журналисттери Оштун вице-мэринен интервью алуу үчүн барышканын айтышат. Нур телеканалынын кызматкерине кол салуу болду. Окуя Ош шаардык мэриясында вице-мэр Жасур Азимовдун кабылдамасында болгон. Башка адамдар кезекте турганын көргөн журналисттер алардан жетекчиге кирип чыгууну өтүнүшкөн. Бирок алар макул болушкан эмес. Мындан улам оператор менен журналист өз кезегин күтүүнү улантышкан. Жалпыга маалымдоо каражат өкүлдөрүнүн айтымында алардын катарында кезек күтүп турган кишилердин бири журналисттерге сөгүнүп баштаган. Сөгүнбөй эле сүйлөңүз, биз түшүнөбүз. Кирип чыга бериңиздер деген операторго бейтааныш адам кол көтөргөн. Биздин иликтөөчү топ Ош шаардык мэриянын ичинде ЖМК өкүлдөрүнө кол салган бейтааныш адамдын ким экенин тактап көрдү. Бул адам Баялы Абсатаров аттуу жигит. Жеке ишкер, журналисттерге кол көтөрүп, билиминин эмес, билегинин күчтүүлүгүн көрсөтүшүн коомчулук катуу сындап чыкты. Билеги күчтүү Баялы Абсатаров эл өкүлү Айбек Осмоновдун жээни болот экен деген сөздөр социалдык тармактарда чыкты. Муну тактоо максатында өзүбүз депутат менен байланышканыбызда төгүндөгөн да, тастыктаган да жок. Телефонун өчүрүп салды. Айбек Жапаровичпи? Кимсиңиздер? Аты жөнүм Сайпиден Султаналиев. Батырак айтсаңар. Кече күнкү Баялы мырза журналисттер менен мушташып кетип дегенде. Аяктагым айтпабачмы аябы? Жок, жээниңиз болобу чында эле? Көптү мен, ошол ушуну чала бересиңер. Жок, жээниңиз болобу негизи? Бирөө мен ушуп кетсе башка болсо, кичөм сыя. Бирок карапайым калктын кызыкчылыгы үчүн иштейм, ак сүйлөйм, так сүйлөйм деп ак үйгө келген Жогорку кеңештин депутаты Айбек Осмоновдун жооп берүүдөн баш тартышы бизде демек жакындыгы бар окшойт деген ой жаратты. Баялы Абсатаровдун өзүнө байланышууга да аракеттендик. Бирок ал да жооп берген жок. Ачык булактардагы маалыматтарды карадык. Тизмек эжи сайтында Баялы Абсатаров Ош облусуна караштуу Арек айылында катталган. Ошол эле айылда Осмонов Абсатар Алымович жашайт. Демек атасы болушу мүмкүн. Аталган айылда Осмонов Жапар Алымович дегенди да тизмек эжи сайтынан көрүүгө болот. Жапар Осмонов эл өкүлү Айбек Осмоновдун атасы болушу ыктымал. Тууганчылыктан сырткары Баялы Абсатаров менен депутат Айбек Осмоновдун ишкерлик жагынан да байланышы бар экенин Ош ТВ каналындагы кесиптештерибиз текшерип көрүшкөн. Маалыматтарга ылайык 30 жаштагы Баялы Абсатаров КЖ Строй жана Ал Ихлас жоопкерчилиги чектелген ишканалардын негиздөөчүсү. Эки компания тең турак жай куруу менен аракеттенет. Кыргыз Текстил ЛТД ишканасынын негиздөөчүсү Каганат Инвест жоопкерчилиги чектелген ишкана. Ал эми Каганат Инвесттин негиздөөчүсү Жогорку кеңештин депутаты Айбек Осмоновдун бир тууганы Нурбек Осмонов. Дагы бир белгилеп кетүүчү жагдай, Баялы Абсатаров Осмоновдорго таандык Каганат Инвест негиздеген Кыргыз Каганат жоопкерчилиги чектелген ишканасынын Оштогу филиалын жетектейт. Демек ишкердик жагынан байланышы бар дегенге негиз бар. 28 февральда жалпыга маалымдоо каражат өкүлдөрүнө атырылган Баялы мырзанын жоругу тартылып калган видеону Ош шаардык мэрия кызматкерлери жазылбай калыптыр деген шылтоо менен журналисттерге бербей коюшкан. Ал эми вице-мэр Азимов Баялы Абсатаровду таптакыр тааныбай турганын айткан. Ананда сыртта тартылган видеодо милиция кызматкери ЖМК өкүлдөрүнө кол көтөргөн адамды кармап калууга аракеттенбегенин көрүүгө болот. Бийлик сересинде ишенген жакыныңыз болбосо, укугуңуз корголбой, кордолуп калышы мүмкүн деген ойго аргасыз такаласың. Бийлик менен кызмат биринчи кезекте чоң жоопкерчилик. Сиздер Темиров Лайф каналында болуңуздар, каналга катталып, пикир калтырууну унутпаңыз.